Аял киши кашына теневая раштушевка не деген экен. Жасаса болуп 2 жылга өчпөй жүрөт экен, Алла разы болсун. Антип боёткон жакшы эмес, бирок дарат жүрө берет. Жакшы эмес, ал арам. Осмо менен боёсо бир жөн, сурма менен боёсо бир жөн, бирок өчпөй турган нерсе менен койгону, дарат өтө бергени менен антип койгон жакшы эмес. Жолдошум талак бербей эле мындан 8 жыл мурда башка аялга кеткен. Мен быйыл турмушка чыктым. Менин бул кылганым күнөө эмне кылышым керек? Жообуңузга рахмат дейт. Siz daha buyaka geliniz, sizin daha sözünüzü ukanга hareket kılabız. Benim жолдошум өзүмдөн küçük, başında makul bolбогону мен азыр аябай капамын. Makul болгонум азыр. Биздин менталитетке туура келбейт экен, талак сурасам болуп аябай кыйналып кеттим. 2 суроо, бир адамдык экен, сиздин ошол сурооңузга, 2 жообуңузга бир суроо беребиз. Kүйөмдүн биринчи аялы дайыма чыр чыгара берет. Сабыр кылам. Бирок күйөөсөккө урушса эле мени күнөөлөп жазып чала берет, аябай кыжаат. Эмне кылсам ажырасамбы дейт. Сиз дагы келиңиз. Мен экинчи аялымы биринчи турмушундан ажырашкам. Сиз дагы келиңиз. Дарат алып келгенден кийин суу басып алса дара сынабы. Сынбайт. Мен күнүгө же болбосо bir күн сайын күйөөм мен ташта башка бирөө кетип жатканын түш көрөм. Мен элеп сыздасам да мени карабай коёт түштө. Түшүң түркүнүн богу. Биз швейницекте иштейбиз. Дарат алууга шарт жок. Ошол себептен шамга чейин дара сактап окуйбуз. Суроом. Бетибизди жоолук чечпей туруп, анан жоолукка эле мас тартып койсок болобу? Бутубузга сапагын сыртына мас тартсак болобу? Эгерде сапагын чечпесеңер мас тартсаңар болот. Эгер ана сапагыны жерге уруп тазалап окуй берсеңер боло берет. Сопушкан өзү менен. Жоолуктун үстүнө тартканга болбойт. Колуңарды жоолуктун көтөрүп туруп, ичине колуңарды киргизип, мындай кылып 4 манжа өлчөмүнчө эле, аны толук эмес, мындай кылып тартсаңар боло берет. Баштан тартыш шарт эмес. Жоолукту көтөрүп, мындай кылып башты колду киргизип гана мас тартып койсоңор жарай берет. Аллах разы болсун. Мен хижапты жакын арада кийдим, бирок намазга жыгыл элекмин. Бирок буйрус иншалла ниетим бар. Эмне кыласың ки намаз окугандан кийин? Жок, кие бер, намазды окуйсуң иншалла. Кечпе. Конокко барганда пели мен жакарачка менен тамак болсо эмне кылыш керек? Эт алганда адалбы деп сурасаң, ооба дешет алсак болобу. Карап көр кебетесин. Адалга маани бергендейби, жокпу деген сөз. Анан ошо конок тоскондордо карап көр. Ошол адалга маани бергендери жокпу деген сөз. Кээде байкемдер көчөдөн сатып самсы шавурма алып беришет, жебейм десем өткөндө жаман болуп калды. Ошондо өчөдө эмне кылсам болот дейт. Тойбос деп жаз, адал тойбос адал, урматтуу бүртү, ана шектүү жери болгондо мен азыр ичим ооруп атты эле, же болбосо мындай келечек ниет кылып да, же кускум келип атат деп адал эстеп туруп, мындай айтышылт айтып койсо боло берет. Менин байкем өзүн таппай жүрөт. Аялы менен ажырашкан. Жумуштан чыккан, үйдө отурат, ата-энем иштейт. Кезде алар менен урушат. Ыйманга келгенин тилейм. Көп аракет кылдым. Ата-энеме жаман болуп кетем. Башка байкем жок. Дуа кылам, кантип жардам берем. Өзүм үй бүлө түзүп кеткем. Анын көрүп жатканда сурагын ойлосом абдан жаман болом. Кантсем болот? Дуа кылыңыз, дуа кылабыз.